Нааразычылык эмеден чыгат? Мына ушул кичине жабыгыракпыз да, элге баарын айткандан тартынабыз. Уялбай эле мына услугасын айтышыңар керек. Сиз неме? Ошону мына жерге жазып илип койгула. Мындай жерлерди элдер кирип келатканда оңдош керек да. Бул машинени алгыла же бирдеке кылгыла да, башкача койбойсуң. Мынауну карагыла, силер желек иш кылып атасыңар, бирок мына тегерек четти дагы оңдош керек. Мына жерде кирип келатканда карабайсың, мындай жерлерди дагы тазалык менен болуш керек. Жумушчуларыңызды үйрөтүңүз да, мына жерге келип токтош керек. Анан мынтип артын карап туруп, анан каяка кирип баратканын караш керек. Мына жерде тетигилерди карагылачы. Эми ушундай кичинекей эле бир сотый жер экен мына жерде. Түштөн кийин чыгып, баарлап койсоңор деле таптаза болуп кала тургандай жер да. Ошондуктан мынауну караш керек, мындай болбойт эми. Бул эми кышында кантип кирет буга? Качан койдуңар? Ушу выходпу? Эмнеге келдиңер? Кызыл китеп. Кызыл китеп. Качандан бери келип атасыңар? Бүгүн эле келдик. Бүгүн эле келип атабыз. Кандай, тейлөө жакшы элеби? Эле жакшы эле. Сиз эмне жумуштап келдиңиз эле? Мына азыр мына деди. Акчасын төлөп, мына кызыл китепти даярдайбыз. Баардыгыңар кызыл китеп алып атасыңар. Танки. Алла ыраазы болсун. Бул жерде прейскурант бар бекен, акчасын кантип төлөп атасыңар? Канча сом төлөп өттү? Банкка төлөп атасыз. Ооба. Ачык баардыгы, э? Ооба. Буяка квитанцияны алып келип бересиз. Ооба. Баардыгы ачык. Ачык. Мына жерди шартташ керек, кичине дагы отура тургандай жерлерди оңдоп түздөп эле. Эми свет өчкөндө мына жерге койбой ары бери өткөн жер экен да, бул жерден кичине мындай ордун тапкыла да мындай. Каттоо бөлүмүбүз. Саламатсыздар. Кандай иштеп атасыздар? Жакшыбы? Бул эрежеге жооп бербейт да. Кийинки жылдан бери дагы. Дагы. Иштеп шартыңар кандай болуп атат? Жакшы, рахмат. Рахмат. Нааразычылык эмеден чыгат? Мына ушул кичине жабыгыракпыз да, элге баарын айткандан тартынабыз. Уялбай эле мына услугасын айтышыңар керек. Сиз неме? Ошону мына жерге жазып илип койгула. Бүт бар. Оңдогула, мынанын бетин эки жолу актап койсоңор болот. Агартып. Карагылачы, кирлер шак-шактап турат. Мына коллегаларыңарды суранып, мына жерде оңдоп койгула.